Дагы бир угарман бар, кулак сизде. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах баракату. Кандайсыз, агажы? Кудайга шүгүр, рахмат, таксырым, өзүңүз амансызбы? Аллага шүгүр. Мен сизге берейин деген суроо мындайча да. Баягы эки аялдуулук жөнүндө, анан аялыңыз, экинчи аялыңыз бардыгын айтып чыктыңыз го. Ошол жөнүндө сизге кысым болгон жокпу? Ошол боюнча мен билейин деген. 3 жума Кыргызстан бар талкуулаган маселени эми түштөн кийин сураганыңызга жол болсун, мырзам. Ошондой болсо, айта турган маселе, биздин Кыргызстандын мыйзамы боюнча мыйзамдуу аял деп бир эле аял эсептелет, анткени ага жанагыдай нике күбөлүгү берилет. Ал эми андан башка аялдарга нике күбөлүгү берилбеген, алардын баардыгы мыйзамдуу түрдө аял деп эсептелбейт, урматтуу бир тууганым. Ал эми андан башка маалыматтардын баардыгын интернет ачсаңыз эле, ошол биринчи мен чыгып атам, ошонун өзү сизге, мен ойлойм, жетиштүү го деп ойлойм, иншалла. Менде баардыгы жакшы, кудайга шүгүр. Эми жанагыдай бир исламдын атынан сүйлөп аткан адамдарга, ошолордун өзү аркылуу, үй бүлөсү аркылуу адамдар көө жаап, ошол аркылуу ислам динди мындай бир булгагысы келгендер бар. Бирок адамдар түшүнбөйт: асмандагы айды ошол үйлөп өчүрөм же болбосо жанагыдай этеги менен жаап алам деген адамдарга таң каласың. Кээде адам жаман болушу мүмкүн, бирок эч убакта ислам, мусулманчылык жаман эмес. Бизде баардыгы жайында, кудайга миң мертебе шүгүр. Анан биз жөнүндө айтылып аткан жаман кеп сөздөргө бизди жакшы көргөндөр, билгендер, чын мусулмандар, ыйманы тазалар буга ишенбейт. Ал эми ыйманы жамандар ансыз эле жакшы көрүшкөн эмес, ошондуктан эч кандай маани берүүнүн кереги жок. Кээ бир убакта мунафык адамдар, эки жүздүү адамдар ар кандай сөздөрдү айтып, ошол аркылуу бир жалпы мусулман жамаатына мен аркылуу бир сөз тийгизгиси келгендердин тилеги ташкапты деген үмүттөмүн. Кудай Таалам баарыбызды жамандыктан сактаган болсун. Дагы бир угарманыбыз бар. Угарман, көрөрман, кулак сизде.